Бактылуу мен болуп атам азыркы моментте. Себеп дегенде, менин бир класста окуган, биринчи класстан бери чогуу уктап туруп жүргөн Нурайым Азыкбаева деген кыргыз элинин эң чоң курбум, бир тууган менен аркам. Биз ушинтип окуганбыз мектепте. Бир бөлкө, бир нанды бөлүшүп. Ооба, интернатта. Интернатта. Сонун күндөр өткөн. Ачкарчылыкты көргөнбүз. Ооба, лепешканы сагынып жеп. Кээде бир сомго, билесиң, морковный салат сатып алчу элек го экөөбүз. Ошону эметип туруп, ачып туруп, анан кийин. Биз волк эмеспиз, биз даже динозавр. Анан биз ушинтип Байлаш керек болуп калсын. Жардам беребиз го бири бирибизге деп койду. Ооба. Жамыран жабат. Мындай эле кылып туруп, мындай эле.